Саламатсыздарбы, урматтуу бизди көрүп жаткан жалпы көрүүчүлөр. Сиздер менен кайрадан биздин курама деп аталган көрсөтүүбүз эфирде. Келиңиздер, анда эмесе биздин курама деп аталган көрсөтүүбүздүн бүгүнкү дагы мыкты, сонун бир өзүнчө бир оригиналдуу, башкаларга окшошпогон десек жаңылышпайбыз. Мыйманыбыз бар. Ким деп турсаңыздар тааныштыра кетейин. Эстрада ырчысы өзүнүн өзгөчө бир клиперлери менен өзгөчөлөнгөн жигитибиз жана ошондой эле театр кино актёру биздин студияда бүгүн Бакас жигитибиз. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Жакшы келдик. Жакшы. Иштериңиз деги эле алдынан жылып, эл журтубузга эмгегиңизди баягы арнап тартуулап келе жатасыз. Ошол эле учурда өзүңүздүн өзгөчөлүгүңүз менен дагы бир башкача клиптерди жаратып жүрөсүз. Эгерде сыр болбосо, эмне себептен сиздин ырлар эмдикинен өзгөчө, анан дагы шаңдуу, позитивди камтыган чыгармаларга кирет? Клиптериңизди деги эле сценарийлерин кимдер түзөт? Биякта өзгөчөлүк эле анчалык эле өзгөчөлүк эмес. Болгону азыр элдер кайталанмадан тажады да, чарчады уже көрө берип, кайталанып көрө берип, уже көргүсү деле келбей калды. Бул биринчиден, экинчиден болсо позитив деп атпайсызбы? Кыргыз эли азыр позитивге, күлкүгө суу саптырат. Суу сап атат да. Ошол себептен позитивдүү, шаңдуу эл үчүн деп эмгек кылып келе жатабыз. Ырларыңызды кимдер жазышат сизге? Же өзүңүз жазасызбы? Атайын командабыз бар. Жол көрсөткөн агайларым бар. Ошол агайларым жол көрсөтүп, чыгармачылыкта баягы сокур адам бир жерге жетем десе, сокурду жетелеп барса жете албайт экен да. Көзү көргөн адам сокурду жетелесе, чоң ийгиликтерге жетип, максатына жетет экен. Ошон үчүн менин дагы өзүмдүн устаттарым бар. Ошол устаттарым жетелеп келе жатат. Ошол адамдар менен демек кеңешип иш алып келет экенсиз. Албетте. Кеңешип кеткен бармага урбайт дейт го. Актер деп калдык. Сиз өзүңүз актер мастерство деп коет, Ошол жагында бүткөнсүзбү? Ооба, өзүм Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрынын алдында 4 жылдык студия бар эле. Азыр 3 жылдык болуп калды. Ошол 4 жылдык студияда Замира Аклаева жана ошондой эле Эркин Эгембердиев агай эжекемден мастерстводон сабак алып бүткөм. Жана ошондой эле сахна кеби сабагынан Ширин Сарыгулова эжекемде. Жакшы экенсиз. Мына ошентип, урматтуу көрүүчүлөр, сиздер күбө болуп жаткан биздин театр кино актёрубуз жана ошондой эле жеке ырчы көптөгөн сонун хиттерлардын дагы аткаруучусу деп айтсак жаңылышпайбыз. Ак чүч, Жемике, Жаштык жана башка ырларды аткарып, сонун мыкты клиптерин эл алдына тартуулап келет. Келиңиз анда мага Бакас жигит дагы бир жолу чыгармачылыкка кайрылсак, сиздин ак чүч ырыңыз биринчи чыккан. Жок, биринчи студент болуп окуп жүргөндө, ушу театр окуу жайым бүтүп атканда Тың жеңе деген чыгарма жазганбыз, театрдан тартканбыз. Ошол биринчи чыгарма, анын артынан эле 3 айдан кийин эле Ак чүч деген чыгарманы жазганбыз. Ак чүч деп айтканымдын себеби көпчүлүк элибиз сизди көргөндө Бакас ак чүч деп билишет. Көбүнчө сизди ак чүч деп чыккан деп билип калдык да. Көчөдөн көргөндө, онун карасаң, оно чүчкүрүк го дешипчи. Машыкка чыкпасаң, чүчкүрүк деп таанышат. Бакас деп деле тааныбайт, көбүнчө чүчкүрүк деп таанышат. Жакшы экен, өзүңүзгө дагы оригиналдуу атты туура тандаптырсыз. Анан дагы да болсо чыгармачылык жактан чакырыктарыңыз той топурларга. Сиздики көп деп угуп атабыз. Көл жака көп кетет экенсиз. Деги эле Кыргызстандын булуң бурчуна көп барып жаткан кезиңиз экен. Тойлорго иштеп жатасызбы? Азыр той аябай эле неме болуп кетпедиби? Ырчылар, артисттер көбүнчө тойдон да ачык айтканда той менен жан багып атабыз да. Анан эл суранып атат, Кудайга шүгүр, баягы аз эмгек кылсам дагы элге жагып жатат окшойт. Ошондуктан ак чүч келип бербейсиңби? Кайсыл ырдарды айын десем,
баарына тең эле айтчу, баары тең айтышат да. Бизге обязательно чүчкүрүк тырдап бер депчи. Жагат. Жагат да окшойт. Анан көбүнчө көлгө барам, өзүм көлдүн кулуну болгондуктан өзүмдүн жердештерим, өзгөчө балыкчылык байкелерим, эжелерим чакырышат. Сен балыкчынын кулунусуң да кел бизге кел. Кызмат кылып кет деп балыкчыга көп чакырышат. Балыкчылык колдогон байкелерим да көп. Ошолор колдоп атайын чакырып мероприятияларга да чакырып турушат. Анан албетте эле кээде ойлогондон дагы көбүрөөк каражат таап калабыз. Кээде такыр эле таппай калабыз. Ар кандай болуп калат. Айтып коет го, баягы ырчынын бир көргөн күнүн канда көрбөйт, бир көргөн күнүн этте көрбөйт деп. Андай ар кандай баягы эмелерде болуп калат ырчылар, Ар кандай ситуацияга туш келип калабыз. Анан дагы астыда кандай пландарыңыз бар? Эмне чыгарма жарат атасыз? Кандай темада дегендей? Эң жакшы суроо болду да. Кудай буйруса кинолорго түшүп жатам. Ошо чүчкүрүктүн артынан көптөгөн кинолорго да чакырып атышат. Алдыдагы пландарыбыз кыргыз элине жакшы дагы маанайды көтөрө турган, кыргыз элине жыга турган чыгармалардан иштеп, кыргыз элин таң калтыра албайбыз. Таң калтыралы деп аракет кылып атабыз. Мындай өзгөчө жаңы стилдер менен, жаңы имидждер менен, жаңы ырлар менен, жаңы образдар менен чыгаралы деп пландап жатабыз азыр. Демек алдыда жаңы ырчы жасап экенсиз, ал ырыңызга дагы буйрса клип тартасыз. Кудайым буйрса чыгаргандан кийин тартыш керек. Кино деп калдыңыз. Кайсы киного тартылайын деп жатасыз? Кудайым буйрса уже тартылып бүтүп койдум. Бүттүңөр? Бүттү, буйрса чыгат. Жаңы напарниктер 2 Бакыт Осмонканов байкебиз тарткан. Режиссеру Бакыт Осмонканов байке. Ошонун киносуна түштүм. Дагы Сапар Сайназаров байкебиздин Келиндер кино тасмасына түштүм. Дагы Жапайы отуруш деп азыркы жаштарга ылайыкталган толук метраждуу кинода тартылган ага да түштүк. Кудайым буйрса 1 жылда ушул 3 киного түштүм. Кудайым буйрса дагы түшөбүз деген ниетим бар. Жакында кинотеатрларга чыгат эмес, көрсөтүлөт. Октябрь, ноябрь айларында чыгып калат болуш керек. Жакшы, мыкты сонун иштерди кылып жатырсыз. Сахна жүзүнө чыгармачылыкка ыр жагы боюнча аралашканыңызга канча болуп калды? Ыр жагы боюнча аралашканыма туура 1 жыл болду. Ошо туура 1 жылдын ичинде эле 4 бешер жазыптырсыз, дагы 4 клип тартыптырсыз. Бул сиз үчүн кандай? Мен үчүн жакшы, Кудайыма жатканыңыздын белгиси. Антип дагы болот, бирок Кудайыма шүгүр. Кудайга шүгүр деп көп шүгүр айта алам. Бул 1 жылдын ичинде жакшы эле жыйын, менин жеке оюм жакшы эле жыйынтык болуш керек деп ойлойм. Кыйындар үчүн билбейм кандай жыйынтык. Бирок эми эл үчүн эмес, өзүмдүн чыгармачылыгым да бул. Өзүм чыгармачылык үчүн жакшы. Ар бир ырчынын өзүнө бир ылайыктуу убагы, сааты келмейинче ырлары хит болбойт экен дагы, сразу чыгып да кете албайт деп коет. Ага сиз кандай карайсыз? Туура. Ар бир чыгарган чыгармаң хит болуп кетиши мүмкүн эмес да. Качан хит болот? Качан, мен жеке оюм, качан эл оозуна алынып, эл ошо кылган эмгегиңди бааласа, ошол сенин ырларыңды ырдап, ошол ырларыңды күнү түнү укпаса, менин оюмча ошол хит деп ойлойм. Элге жакса, элден башка кимге ырдайбыз? Сенин чыгармаңды сени тааныта турганда эл, сени таанытпай койгондо эл да. Туура айттыңыз. Кайра эле ак чүч ырыңызга токтолгум келип жатат. Эмнеге дегенде ак чүч деп эмнеге аталган жана бул эмне себептен жазылып, автору ким ырдын? Автордон биринчи баштайлы. Автору өзүмдүн устатым Эркин Эгембердиевге таандык. Ак чүч антип эле көчөдөн кыз кетип баратат. Оң капталдан согуп жер кыз көрүндү кымча бел. Бүт баарыбыз карадык тик туруп, сөз табылбай күттүрүп, деп атканда балдар ышкырганда койду сулуу чүчкүрүп. Болду.
түшкүргөндө ак түш дейбиз да бизде Ошондон кыргызда. эле жаралды. Ошондон эле жаралды. Жакшы, өзгөчө ырларды таап алат экенсиз. Анан стилиңизди башкача кийиниз да. Бизде жигиттер аз, сизде стилде кийингендер. Пеште жок десек деле жаңылышпайбыз. Оригиналдуу кийингендерден бизде Кайрат Кыргыз, сиз, анан дагы мурункулуулардан Мерген Турган агабыз бар эле. Анан жаштардан сиз дегендей. Сиз да өзүңүз ойлоп таптыңызбы? Сахнага ушундай чыгып ырлап, ушул ырларыма кием деп. Кеңешчи адамдарым бар. Кеңеш берген, акыл берген. Мен тагыраак айтканда өзүмдүн устаттарым бар, агайым. Ошолор кеңеш берип турат, мындай кылыш керек. Бул чыгармага мында мен өзүм да көп изденгенге аракет кылам. Өзүм мындай кылсам мындай болот, мындай кылып көрөйүн депчи. Себеби дегенде чыгармачыл адамга изденбесе, чыгармачыл адам ар дайым изденип турбаса, алдыга жылбайт деп ойлойм да. Чыгармачылыкта биринчи талап изденүү да. Кыргызда макал бар го, изденүү ийгиликтин жолу депчи. Анысы кандай мен да изденип турам. Көбүнчө кинолордон дагы көп көрөм да. Ошолорду карап, өзүмө ылайыктуу кийимдерден кийем да. Өзүмө жарашчу. Сыр болбосо сатып аласызбы же атайын сахнага заказ берип сахнага чыгармаларга тиктирем. Атайын тиктирип бизде театрда тигет, Кыргыз драма театрында. Ошол жактан барып атайын заказ берип, мындай кылалы, мындай кылыш керек деп тиктирем да. Жашоодогу немелерге сатып бере алам, магазиндердин. Дордойго барам, Ош базарына эле барам. эл катары Эл катары эле. жакшы. Элден Жөнөкөйлүгүңүз дагы байкалып турат. Бир көргөн кишиге деле баягы жөнөкөйлүк көрүнөт. Адамдын кандай экенин, сиз өтө жөнөкөйсүз. Анан концерттерге кандай болуп жатат? Концерттерге чакырыктар, жакшы чоң концерттерге катышып атасызбы? Кайрымдуулук концерттерге барып жүрөсүзбү? Чоң мероприятияларга чыга элекмин азыр, чоң артисттердин концерттерине. Бирок кайрымдуулук концертти калтырбайм. Чакырса барам, албетте барам. Чакырбаса деле барып мен ырдайынчы деп ырдайм да. Ошол уюштуруп аткан байке эжелерге барып, себеби дегенде дайыма эле мындай тагыраак айтканда акча үчүн болбойт да. Аллах Тааланын ыраазычылыгы үчүн деп кайрымдуулук концерттерге же кайрымдуулук иштерге же болбосо мен ким муктаж болсо ар дайым барып маңдай терим менен, ак эмгегим менен кызмат кылганга даярмын. Кызматымды да кыла бергенге да даярмын. Жатасыздар өзүңүздөр көрүп, бизде бүгүн конокто өзгөчө легендаруу десек дагы жаңылышпайбыз. Келечекте легендаруу ырчылардын бири болот деп айтсак да жаңылышпайбыз. Ак чүч өрү менен баарыңыздарга белгилүү болгон жигитибиз Бакас келип отурат. Анда эмесе Бакас дагы айтсаңыз, үй бүлөдө дегеле канча бир туугансыз? Өзүм 1996 жылы Ысык-Көл областына караштуу Балыкчы шаарында толуп өскөм. Өзүмдүн түпкү жерим, ата тегим ушул Ысык-Көл районунун Чоңөрүктүү айылында өткөн эмес. Атам ошактык. Мен өзүм балыкчыда төрөлүп өскөм дебедимби. Анан өзүм түпкү жерим Чоңөрүктүдөн Такабай деген уруу бар, ошол урууданмын. Анан 3 тууганмын. 3 тууганын эң кенжесимин. Менден улуу бир агам, бир эжем бар. Ата-энем бар. Кудайга шүгүр. Апам өмүр бою Балыкчы шаарынын сотунда эмгектенип келген. Азыркы учурда пенсияда, ошо возраст келип, селоодо. Азыр үй кожойкеси. Атам болсо өмүр бою, өмүрү өткөнчө, өмүрү өтө элек өмүрү бою мына бизди багып, бир туугандарын да багып келе жатат. Өзү шопур. Азыркыга чейин дагы шопур болуп эмгектенет. Айдарчы байкем болсо да кээде үйдө жата берип тажадым го мен, өзүм иштейинчи деп өзү иштеп кетет.
Болду эми, болду жетет да иштебей эле коюңуз. Жок, ай иштейм. Мен иштегендей силер иштей албайсыңар эле. Ушинтип эми кирип келе жатат азыр. Бала-чагаңыз ошо балыкчы. Ооба, балыкчыда өткөн бала кез. Ооба. Жакшы бакасыз анан жакшы мындай ачык бизге бир жакшы маяк берип жатасыз. Анан бүгүн сиз айтканыңызга караганда көлгө кетем дедиңиз. Көлдө сезон бүттү го. Биз ойлонуп, эмнеге көлгө кетип болду экен? Жайы бою көлдөн чыккан жоксуз, биздин билишибизче. Дагы көлгө кетип атасыз, той барбы? Сезон эми башталып атпайбы десең? Көлдүн сезону, эс алуу сезону бүттү. Эми жумуштун сезону башталды десек. Жалгыз эле барасызбы? Же кандай бир топ барбы сиздерде? Ошо өзүм жака көп чыгасыз. Мен өзүм жеке ырчы болгондон кийин өзүм эле иштейм. Ошол албетте эле заказдар менен дагы элдин суроосу боюнча ушундай келип бериңиз деп чакырган эле ошол жака барайын деп ниет кылып жатам. Кудайым буйрса азыр жолго чыгам. Жакшы, ийгилик, жакшы барып келиңиз. Анан дагы бир сонун суроо болот деп ишенем. Анткени бардык адамдар жакшы көрөбүз. Күтүшөт, ушундай суроо берсем, эмне деп жооп берем депчи. Негизи эле. Чоң эле жигитсиз эми. Баягы сүйүү темасына келсек, сиздин жүрөгүңүздө жакшы көргөн кызыңыз барбы? Же азыр эрте иштейм дейсизби? Жакшы көргөн жүрөгүмдө апам бар. Апаңыз. Апам бар. Апаңызга болгон сүйүү бул башка. Ооба. Мындай. Ата-эне, апа, мекенге деп коет. Бул биринчиси да, экинчиден өзүмдүн сүйлөшкөн кызым албетте бар. Кудайым буйрса баш кошолу деп жатабыз. 2 жылдан кийин азыр 22 жаштан 25 жашка чыгып баш кошуп үйлөнсөк туура эле болот го. Ал кызыңыз дагы келечектеги сырбаз болсо кайсы чөйрөдө? Сиздин кесиптин ээси десемби? Журналист. Журналист болуп азыркы учурда 4-курс Кудайым буйрса быйыл бүтөт, анан сиздей болуп журналист болуп калабы? Ким билет. Жакшы экен, Кудайым буйруп, жакшы ниеттериңиз кабыл болсун. Рахмат. Гөл деп атып эле баягы көлдү дагы элестетип, сиздин барып тойдо ушул ак жүз жеңекеларыңызды ырдап атканын дагы аябай элестетип койдум мен ичимен. Шокпуз деп да жакшы клип тарттыңыз, Негизи эле клиптерди кандай кылып чыгарып атасыз? Теле берүү, радио борборлоруңузду жакшы кетирип атышабы? Сиз алып барганда мисалга эмне деп сураган там сизден. Негизи эле баягы биздин форматка туура келбейт деп калышат кээ бирөө. Сиздин клиптерди жөн эле алып жатышабы? Барам, клипти тартам, алып барып берем. Ушуну эфирден пайдаланып ыраазычылык билдирем. Ушу КТРК коомдук 1-каналга, ушу коомдук 1-каналдын ичинде түзүлгөн музыка телеканалына жана дагы башка көп эми каналдар көп да каналдар көбөйүп кетпедиби? Мамлекеттик каналдарга жана ошондой эле жеке каналдарга терең ыраазычылык билдирем. Баарыңыздарга чоң рахмат. Ушул клиптерди тынбай кетирип атып, ушун үчүн Кудайыма шүгүр, аттың кашкасындай болбосок да бир аз да болсо атыбыз чыгып калды. Ошолордун себебинен десем жаңылышпайм. Жардамы менен, колдоосу менен. Албетте жакшы, анткени сиздин ырларыңыз өзүнчө бир жаштар көбүнчө аябай кандай сүйүп угушат. Жаштар деп десек, улуу мундарыбыз дагы сүйүп угушат экен. Башкача ушул жигиттин ырын уксак, бийлегибиз келет деп айтып калышат. Сиздики жалаң бийлерге ылайыкталган. Мен өзүм Сиз өзүңүздү көргөндө эле негизи бир адамда мындай кандай десек ачык айтканда күлкүм келип, бир башкача бала экен деп сезимдер пайда болот, Мен эми өзүм кино жаатында дагы, мындай театрда айтып коет, актёрдучу бул типаж экен депчи. Мен, конечно, улам делдейип, бери жаккача көзүн чектейип жүрсөм, күлкүсү келбесин десең, тамаша. Мындай өзгөчөлүк керек го дейм, баары бир. Тиги айтып атпайсыз, бийлегиси келип турат. Мен өзүм бийлейм да, мен өзүм бийлегенди жакшы көрөм да.
Анан ырларым дагы ошого аранжировкалар ошо мага ылайыкталып жасалат да. Аранжировщик байкелер карап туруп эле, сага мындай кылыш керек деп билет да уже алар дагы. Дайыма кыймылда болуп жүргөнүңүз үчүн ушундай арыксыз, Ошондойго. Баягы лишний вес жок дегендей, сахна адамдары негизи Ооба, сахна жакшы көрүнөт. Сахна билбейм, мен жеке көз карашым, сахнага толук болуп семирип чыккан, толуп чыккандай жакшы эмес көрүнөт да менин көз карашымда. Өзүндө мындай болуп турса, анан камеранын алдындагы камерадагы 5 килограмм кошуп берет да. Анан вообще эле мындай болуп калат да. Анан сахна жөнөкөйлүктүү биринчи. Экинчиден арык, сулуу болгон сүйөт, сахна сулуулукту сүйөт. Карап отурам, мындай кылжанаттан бери кашыңыз өзгөчө экен. Кашыңыз бала чагыңыздан бери эле ушундайбы, же кийин ушундай өсүп кеткенби? Чаптап алган десең, тамаша. Оригинал каш деп да сизге. Кашым ушундай, мен чоң энемдин кашы деген ушундай калың болгон да, чоң энем аябай сулуу киши болгон. Менин бир туугандарымдын көбүнчөсү эле каштары кара, баарыныкі тең калың, көп, коюу, көп киши кызыгат, өзгөчө кыздар кызыгат. Ами кашыңызды тербейлүү, кашың тербейлүү. Сизге жаткан баары айтып атса керек, кашы барпайып сонукен деп. Ооба. Жакшы, бакас сонун жакшы нерселерди айтып берип жатасыз. Анан жаңы жыл келатат, Кудай буюрса, 1-2 айдан кийин Кудайым буйрса. жаңы жыл болуп баштайт. Жаңы жылда дагы телебөрүүлөр, концерттер уюштурушат, жаңы жылдык башаларды кылышат. Ошо жаңы жылга дагы арнап бир аябай бизди бийлеткен чыгарма жасасызбы? Жаңы жылга арнап азыр Оюңузда барбы деги эле? оюмда бар, ар бир жеке эле жаңы жыл эмес, ар бир майрамга, кыргыздын майрамдары көп да бизде. Майрам болбосо деле майрам кылып ийбиз го биз. Анан ошого ылайыктап ар бир майрамга Нооруз жөнүндө болобу, жаңы жыл жөнүндө болобу, айт жөнүндө болобу, оюмда бар. Ушундай жаңы жана ошондой эле өзгөчө элге жага турган, ошол кайсы майрам болбосун ошого темасына ылайыктап ырларды жазайын деген ниетим бар. Кудайым буюрса жакында кыргыз тили болот да, майрамы, кыргыз тили майрамы болот, ошого да ылайыктап бир ыр жазалы эле жетишпей калдык. Тилекке каршы башка чыгарма менен иштеп кеттик. Кудайым буюрса кийинки жылга ылайыктап чыгарабыз. Музыканттардан айтсак, аранжировщиктерден кимдер менен иштешип атасыз? Эми аранжировщиктер көп да. Сиз көбүнчө Азыр көбүнчө жаштар менен иштеп жатам. Буга чейин Алтынбек Соров деген жигит бар. Ошо менен иштедим. 3 чыгарманы: Тың жеңе, Ак чүч, Шок кыз. Анан азыр Канат деген жакшы бир аранжировщик байке бар. Жакшы жасайт. Мени булар иштеген, булар менен иштеп аткан себеби мени билет да. Мен эмнени каалап атканымды билишет. Мен эмнени требовать этип атам алардан, ошону сезет, билет. Кандай болсо экен деп атасыз. Ошолор айттырбай билет, характеримди билет. Сага мындай кылыш керек, мындай кылганда мындай болот деп өздөрү билет, сезет. Азыр ушул байкелер менен иштешип келе жатам. Кудайым буюрса дагы алдыда жакшы мен деген аранжировщиктер менен дагы иштешкенге аракет кылам. Келечекте да жакшы. Бизден ошо бүгүнкү чакыруубузду туура кабыл алып, кечикпей өз убагында бизден да эрте келип, элибиз менен жалпы маектешүүгө өзүңүздүн чын дилиңизден убактыңызды бөлүп алтындай келгениңизге чоң ыраазычылык билдиребиз биздин Сегинчи каналдын атынан. Анан жана дагы сизге азыр эркин микрофон берсек, элибизге, ата энеңизге болобу, тааныштарыңызга болобу, күмөндөрүңүзгө, көрөрмандарыңызга болобу, баарына салам жолдоо кабыл этиңизди айтсаңыз болот. Биринчиден жалпы баарыбызды жараткан Аллага чексиз мактоолор, шүгүрлөр болсун. Жараткан Аллах Таалага миң мертебе шүгүр. Ушундай күндү насип этип, ушу сиздер менен жолугуштурганына, элим менен түзмө-түз алып көрсөтүүгө жолугуштурганына Аллага чексиз шүгүр. Экинчиден, ушу сиздердин жалпы телеканалга чоң ыраазычылык. Ар дайым эле элдин көпөрөсү болуп жүрө бериңиздер. Артисттерди ар дайым
эл алдына чыгарып жүрө бериңиздер, экран бетинен түшүрбөңүздөр, өзгөчө жаштарды чакырып, жаштарды элге чыгарып аткандарыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Жалпы жаңа атыңыздарга сиздерге дагы Аллах таалам эки дүйнөнүн бактылуулугун берсин дагы, жалпыңыздарга иштериңиздерге ийгилик берсин. Жана ошондой эле кыргыз элиме жалпыңыздардын үйүңүздөрдө тынчтык болсун, береке болсун, молчулук болсун, токчулук болсун. Эң башкысы эч кимиңиздер оорубаңыздар. Жараткан Аллах таалам эки дүйнө бактылуулугун берсин. Ишиңиздерде ийгилик коштоп жүрсүн. Кыргыз искусствосу, кыргыз маданияты бийик деңгээлге көтөрүлсүн. Анын ичинде сиз дагы аман болуңуз, чыгармачылыгыңыз көкөлөп өссүн, Кудайым ырыскысын берерин сизге унутпасын. Мына ошентип дал бизди көрүп жаткан тергөөчүлөр сиздер үчүн бүгүн атайын өзүнүн алтын убактысын бөлүп келген эстрада ырчысы жана ошондой эле театр, кино актеру Бакас Жигитибиз болду. Бакас Жигитибизди өзүңүздөр көрдүңүздөр, кандай гана тилинен бал тамган, өзүнүн ыйманы жөнөкөйлүгү менен айырмаланган ырчы актер жигиттерибиздин бири. Анда эмесе сиздер менен кайрадан жолугушканча сак саламатта туруңуз.